18 жаштагы Айсулуунун көзү, тубасы азиз. Ал көрүү мүмкүнчүлүгү жок болсо дагы, жашоого болгон кызыгуусун ар тараптуу жакшыртат. Айтымында, кээ бир учурда жүрөктөгү ызаасын улуттук аспаптарда ойноп чыгарат. Анын сырдашы да, досу да чопо чоора. Айсулуу чопо чоорду бат эле үйрөнүптүр. Ал эми комузда ноталарды туура таап кете албай, бир топ түйшөлгөнүн айтты. Ошентсе да, азыр бир кыйла өздөштүрүп калган. Мага чопо чоор үйрөнгөн оңой болду. Комузда кыл менен анан кыйналып калам да, ойногондо, нота тапканда кыйналып калам. Чопо чоордо оңоюраак болот да. Каарманыбыз улуттук аспаптарда ойноо менен бирге созолонтуп ырдап калмайы да бар. Ал насаат ырларын ырдаганды жактырат. Обалайык, калың журт, ооматың келди, бакыт кут, кайрылам кары жашың, эй, каалоомду, сөзүмдү. Мен көзүм көрбөсө дагы, эч качан өкүнбөйм, жашоого умтулам, жакшы билим алууга, ата энемдин эмгегин актаганга аракет кылам, умтулам. Айсулуунун ар тараптуу кызыгуусун байкаган жакындары Оштогу искусство факультетине окууга киргизген. Учурда биринчи курста билим алат. Келечекте чоң сахнада ырдап чыккысы келет. Майрамдык иш чараларда активдүү катышып, бир топ сыйлыктарга да татыган. Бул интернатта окуп атканымда Access деген программа бар болчу. Программада окугам английский. Ошол жерден мыкты ырчы деген, мыкты ырдайт деген мына. Англисче дагы ырдайсыңбы? Англисче, ооба. Ырдап берчи англисче. This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking, your steps give me away. Каарманыбыз көрүү мүмкүнчүлүгү жок экенин жакындары кийинчерээк билишкен. Мындан улам жашоодо өз ордун табуусу үчүн билимдүү кылууга аракет жасашкан. Оштогу көзү азиз балдар мектебине берип, кесип ээси болуусуна жол көргөзүп келишет. Алдыңа жатыбың алап, апоу, алды эле ырылгайынчы. Айжаңыл Турдумаматова, Улар Кайназаров, ЭлТР, Ош облусу.